Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргилет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу Санжыра радиосунун жалпы угармандары жана НТС телеканалынын көрөрмандары! Түз эфирде кайрадан сиздер сүйгөн Селкинчек долбоору 23, кечиресиздер, 22 мартта кайрадан сиздер менен эфир толкунунда амандашып атабыз. Эсиңиздерде болсо, Селкинчек долбоорунда эл арасындагы элдик таланттардын тандоо туру жүрүп жаткан учур. Жалпысынан 80дей жуп бар экенин эсиңизге салам. 80дин ичинен эң көп упай топтогон мыктылар кийинки турга аттанат. Андыктан бүгүнкү келген таланттар дагы мына ошол кийинки турга келип, жакшы бир максат менен, жакшы бир ийгилик менен Селкинчек долбоорун жеңүүчү болобуз деген таланттар келип отурат. Аларга колдоо көрсөтөмүн, пикиримди айтам, каалоо тилегимди узатам десеңиз, 57 77 98 сандары кызмат кылып жаткан учуру. 0312 — бул шаарыбыздын коду. Аты жөнүм Алмагүл Турдалиева. Кудай буюрса, бирге болобуз. Угуп жатканыңыз — Селкинчек долбоору. Бүгүн биз 30- айлампабызды баштаганы турабыз. Тандоо турунун 30- айлампасы, кудай буюрса, башталат. Эсиңиздерге дагы бир жолу салайын, алда дагы 50 жуптан кийин анан биз тандоо турун жыйынтыктап, кийинки турга аттанабыз. Келген угармандардын добушу жана ошондой эле эң мыкты ырдаган 80 жуптун ичинен 40 гана жуп кийинки турга аттанат. 40тын ичинен эң көп упай топтогон 20 жуп жарым финалга аттанат, 20нын ичинен 10у финалга аттанат, финалдын ичинен 10 жуптун ичинен эң көп упай топтогон беш гана жуп супер финалга тандалып алынат. Бештин ичинен биринчи, экинчи, үчүнчү орун үчүн атайын жыйынтык чыгарабыз. Санжыра радиосунун жыл жыйынтыктоочу концерти Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда жылдын аягында, ноябрь айында белгиленет. Мына ошол концертте Селкинчек долбоорунун жеңүүчүлөрү атайын сыйлыкка ээ болушат. Ал кандай сыйлык деп келсеңиздер, Санжыра радиосу жыл сайын өткөрүп келген, Санжыра радиосунун мына ушул 8 жылдан бери Селкинчек долбоорунун жеңүүчүлөрүн аныктап келген, алардын ичинде эл арасындагы элдик таланттарды мына ушул үчүнчү жылы өткөрүп жатабыз. Быйыл дагы элдик таланттар, кудай буюрса, учубуз кур эмес экен, абдан көп таланттар катышып жаткан учуру. 80 жуптун 40 жубу жаштар болсо, билим алып, учурда улуттук консерваторияда жана Бейшеналиевада билим алып аткандар болсо, 40ы жөн гана эч кандай билими жок, 30 жаштан жогору, 70 жашка чейинки биздин таланттуу агаларыбыз, эжелерибиз жана байкелерибиз. Андыктан алардын баардыгына толук түрдө мүмкүнчүлүгү бар жеңүүчүгө. Себеп дегенде, биз окуучулар, билим алып жаткандар арасында өзүнчө жеңүүчүлөр жана ошондой эле билими жок алар арасында өзүнчө жеңүүчүлөрдү аныктайт экенбиз. 30- жуптун бүгүнкү кадырлуу меймандары — Бакытбек уулу Исабек жана ошондой эле Оролбекова Клара бүгүн студиябызда конокто. Кол чабуулар болсун. Мен сиздерди көрүп турганыма кубанычтамын, ардактуу Клара айым жана Исабек мырза, кош келипсиздер! Кутмандуу кечиңиздер менен! Маанайыңыздар жакшыбы? Сиздерди азыр жалпы Кыргызстандын аймагынан НТС телеканалы аркылуу көрүп жатышат биздин көрөрмандар. Айтсаңыздар, кайда окуйсуздар? Өзүңүздөр жөнүндө азын убак тааныштырып кетсеңиздер, анан кандай максатта долбоорго катышып жатасыздар? Кудай буюрса, жеңүүчү болуп калсаңар, кийинки турларга өтүп, концертте бир сыйлык алайын деген кыялдар барбы? Келиңиздер, Клара. Саламатсыздарбы, урматтуу Санжыра радиосунун жалпы жамааты! Менин атым Оролбекова Клара. Мен Бүбүсара Бейшеналиева атындагы музыкалык искусстволук университетте биринчи курстун студентимин быйыл. Анан быйыл ошо Буга чейин кайда окугансыз? Буга чейин 11ди бүтүп, биринчи курс болуп келдим. Кайсы жерде, ошол кайсы? Талас облусунда окугам, быйыл шаарда окуп жатам. Анан бул Санжыра радиосуна келип, өзүмдүн талантымды, өзүмдүн мындай, кандай десем, ырдаган өнөрүмдү көргөзгүм келди. Жана ошондой эле алдыда эмне болсо дагы өзүмө ийгилик каалайм, сизге дагы ийгилик. Рахмат, айтканыңыз келсин. Колуңузда гитара. Гитараны канча убакыттан бери чертип жүрөсүз жана салып жүрөсүз? Гитараны үйрөнгөнүмө бир 5-6 ай болду. Көп үйрөнө элекмин, ушул жака келе электен мурун бир аз кармап баштагам, эми бир аз өздөштүрүп баштадым. Ой, азаматсыз! Келиңиз анда, Исабек, сизде кандай маанай? Жакшыбы? Жакшы келип алдыңызбы? Өзүңүздү тааныштырыңыз, кайда окуйсуз, аккордеон канчадан бери колуңузда, койнуңузда кучактап жүрөсүз, каякта билим аласыз, кайсы жердин кулунусуз дегендей. Саламатсыздарбы! Жалпы кыргыз элине салам айтайын. Нооруз майрамыңыздар менен дагы бир ирет куттуктайбыз жалпыбызды. Мен өзүм Ош областынын Өзгөн районунан, Прогресс айылынан болом. Азыркы учурда Калый Малдыбасанов атындагы Кыргыз улуттук консерваториясынын бешинчи курстун студентимин. Консерваторияга чейин, мектепти аяктагандан кийин, Ниязалы Бурушев атындагы музыкалык училищада 4 жыл билим алдым. Аккордеондо ойногонума, буюрса, быйыл 9-жыл. Ого, эң сонун. 9-жыл. Азаматсыз. Желкинчек долбоорунда ийгилик жаратайын деген жакшы тилектер, максаттар бар. Жөн эле ырдап катышуу эмес, жеңиш керек э. Азаматсыз. Мына ушундай ардактуу угармандар, Исабек жана Клараны колдойм десеңиз, алдыда байланышыңыз. Эки таланттын кимисин колдойсуз? Ар бир айлампада үчтөн угарман жана бир угарман бир эле жолу бир гана тарапка добуш бере алат. 57 77 98 сандары кызмат кылмакчы. Программабызды баштадык. Анда кимиңиздер биринчи күйлөдү, кимиңиздер биринчи күйгө саласыздар? Сиз биринчи баштадыңыз. 9 жылдан бери колуңузда аккордеон экен. Эми жашыңыз дагы биздин Кларага караганда улуураак экен. Кызыбызды селкинчекке отургузасыз, анан күйлөнүш үчүн ырдаш керек болот. Ошон үчүн сиз баштап бериңиз э. Анда жалпы кыргыз эли үчүн жагымдуу ыр белек болсун. Майрамбек Осмонов Айша атамдын «Сезим» аттуу чыгармасын аткарып берейин. Бүгүн мен сени эстедим, сени эстедим. Жолуксам, айтып берем себептерин. Жаштыгым кеткүчөктү, өмүрүм өткүчөктү. Бул сезим абасыдай керек дедиң. Бул сезим, бул сезим, бул сезим абасыдай керек дедиң. Өрттөдүң жүрөгүмдүн бар жогун, жолу бар кантип анын арылуунун. Айыппайм башкалардан, жок калды башкарган. Билемин сенден бөлөк дары жогун. Билемин, билемин, билемин сенден бөлөк дары жогун. Билбеймин кайдан сени табарымды, билдирип койсоң болот кабарыңды. Көз талбай тиктесем дейм, ыр жазып бүтпөсөм дейм. Сагындым жарыгерим жамалыңды. Сагындым, сагындым, сагындым жарыгерим жамалыңды. Сагындым, сагындым, сагындым жарыгерим жамалыңды. Сагындым жарыгерим жамалыңды. Баракелде, кол чабуулар сизге, азаматсыз. Мына ушундай жакшы чыгарма, ардактуу угармандар, Селкинчек долбоорун баштап берди. Эми биз улантабыз. Ырдоо кезеги эми биздин сулуу Клара сулууда болсун. Клара, келиңиз. Жигиттин бул чыгармасы жактыбы? «Сагындым жароо керим жамалыңды» деген өзгөчө саптары бар мыкты ыр десиз. Кандай кылалы анда биз? Ооба, сонун ыр. Азыр мен Калыс Жакыповдун «Кайрадан жаралайынчы» деген апа жөнүндө чыгармасын ырдагым келип турат башталышында эле. Аткарып жүргөн ырды? Аха. Келиңиз. Апакай жылуу колуңдун табына жылынайынчы, алдыңа жатып ыңалап, апо, ал деле бир угайынчы, ал деле бир угайынчы, мамыктай жумшак койнуңдан мээримге бөлөнөйүнчү, апо, мезгилди артка кайрычы, мен кайра төрөлөйүнчү, мезгилди артка кайрычы, апо, мен кайра төрөлөйүнчү. Эртеңин билбейм эмне болду, ойлонбоюнчу, адамдар мени ыйлатсам, апо, ал делип сороноюнчу, ал делип сороноюнчу, мамыктай жумшак койнуңдан мээримге бөлөнөйүнчү, апо, мезгилди артка кайрычы, мен кайра төрөлөйүнчү, мезгилди артка кайрычы, апо, мен кайра төрөлөйүнчү. Өмүрдү болуп өткөндө өкүнүп кайгырбайынчы, катамды оңдоп алышкан, апо, кайрадан жаралайынчы, кайрадан жаралайынчы, мамыктай жумшак койнуңдан мээримге бөлөнөйүнчү, апо, мезгилди артка кайрычы, мен кайра төрөлөйүнчү, катамды оңдоп алышкан, апо, кайра бир төрөлөйүнчү, кайра бир жаралайынчы. Ай, азаматсыз, кол чабуулар сизге! Оролбекова Кларанын аткаруусунда дагы ушундай жакшы чыгарма. Ардактуу угармандар, элдик таланттар тандоо турубуздун 30-айлампасы уланып жаткан учуру. Бакытбек уулу Исабек жана Оролбекова Клара, эки талантты колдойм десеңиз, 57 77 98 сандарын байланышка чыгыңыздар. Бир айлампадан үчтөн угарман жана бир угарман бир эле жолу бир гана тарапка добуш бериши керек. Бизде байланышта мейман бар. Алгачкысы, саламатсызбы, кутмандуу кечиңиз менен, биз сизди угуп атабыз. Жакшысыңбы, ден соолуктарың кандай, жакшыбы? Баары сонун, өзүңүз кандайсыз? Кош келдиңиз. Жакшы, шүгүр. Чынар эжекем? Кош Ишиңе келдиңиз. ийгилик, өзүңө ден соолук, Рахмат. асманың ачык болсун, эфириң тунук болсун. Бүгүн да жакшы жаш таланттар келиптир, экөөнүн таланттарына таазим. Мен болсо Кара Балта шаарынын Алтын айдын тургунумун, атым болсо Чынар. Добушумду болсо эми сенден суранып кетейин, экөөнү тең бересиң, экөө тең жакшы ырдайт экен. Макул. Алгачкы байланышканыңыз үчүн сиздин суранычыңызды кабыл алайын. Анан туруктуу биздин канча жылдан берки угарманыбыз, сизди сурансаңыз кантип жок дейбиз. Чынар эжекебиз өтүнүчү боюнча эки талантка бирден бир упайды каттап койдук. Негизи бир угарман бир эле жолу бир гана тарапка добуш бериши керек. Саламатсызбы? Алмагүл, алтыным, кандайсың? Эң сонун, өзүңүз кандайсыз? Кутман кечиңиз менен. Жакшы, майрамың кут болсун. Чоң рахмат. Жакшы болуп калдыңбы? Ден соолук Баары жакшы болуп сонун. калдыбы? Сонун, рахмат. Ден соолукта бол, ак бермепсиң сага салам айтып атат. Ооруп калыптыр, Алмагүл эжем, оорубасын, ден соолугу чың болсун, күлкүсү эле бир топ деп ак бермепсиң салам айтып атат. Рахмат, Анан чоң мен рахмат. жерде балама, кызыма ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, ар дайым кызым сүрдөнбөй ырда кой, алтыным. Сен анча мынча сүрдөнүп атасың. Сүрдөнбөй, үнүңдү бийик чыгарып ырда кой. Балама да ден соолук, кызыма да ден соолук, добушумду мен кызыма берип коеюн. Чоң Бар рахмат. боло кой, алтыным, бактылуу боло кой. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин, бар болуңуз. Рахмат айтам, Кенже эже. Добушуңузду Уралбекова Кларага каттап койдум. Албетте, алгачкы эфирге келгенде эфирдин сүйүү болот. Ушул жака көнгөндүн өзү эле канча убакыт алат. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло. Кутман кечиңиз менен, кош келдиңиз. Алмазгүл, кандайсыңар? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Динара эжекем э? Какен апам. Ой, Какен апа, кечиресиз. Кандайсыз, Какен апа, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, алтыным, жакшы. Келиңиз. Балдарың жакшы болобу, алтыным? Эң сонун, келиңиз. Кандай жүрөсүз сиз? Эми жакшы жаш таланттар келсин, алардын келечеги алдыда, кардарларым ар дайым алдыда болсун. Менин могу добушум бул эмеден балага, жигитке берип койгон. Исабек деген таланттуу жигитке бересиз э. Бар болуңуз, рахмат айтабыз, Какен апа, байланышкан үчүн ыраазычылык билдиребиз. Күтөбүз, күн сайын байланышып, келген таланттарды колдоп туруңуз. Келиңиз, жигиттин гүлү. Жакшы эле сезимиңизди ырдадыңыз эле, бирок биздин Клара «Апамды сагындым, мен апа кайра жаралайынчы» деп кылыктанып атат кыз э. Дагы деле болбой эле көңүлүн ала бересизби же кантесиз? Көңүлүн алайлы, кийинки ыр белек болсун анда. Азыркы учурда эң адамдардын суранычы көп болуп аткан, талаптары көп болуп аткан Насип мырза досубуздун «Бакырайынбы» аттуу чыгармасын аткарып берейин. Сен апалап ырдап атсаң, мен бакырат окшойм дейт окшойсуз э. Эң сонун, келиңиз. Антпен издейсиз жашырайынбы, акыйкат сөздөн катынайынбы? Күн санап иштен сезимим оттой күчөсө, кантем басылайынбы, ай, басылайынбы? Сызылбай иштен катынайынбы же сырымды айтып ачылайынбы? Сен турмуш куруп кеткенден бери кыйналып жүрөм, бакырайынбы, кыйналып жүрөм, бакырайынбы? Арманда күйүт кошо турайынбы, азапка сүйүп достоштурайынбы? Баркыңа жетип жебир сүйө албай, башканы өзүңө окшоштурайынбы, ай, окшоштурайынбы? Сызылбай иштен катынайынбы же сырымды айтып ачылайынбы? Сен турмуш куруп кеткенден бери кыйналып жүрөм, бакырайынбы, кыйналып жүрөм, бакырайынбы? Антпен издейсиз жашырайынбы, акыйкат сөздөн катынайынбы? Күн санап иштен сезимим оттой күчөсө, кантем басылайынбы, ай, басылайынбы? Сызылбай иштен катынайынбы же сырымды айтып ачылайынбы? Сен турмуш куруп кеткенден бери кыйналып жүрөм, бакырайынбы, кыйналып жүрөм, бакырайынбы, сагынып жүрөм, бакырайынбы. Эй, баракелди, азаматсыз! Бакытбек уулу Исабек аткаруусунда дал ушундай жакшы чыгарма. Ардактуу угармандар, Селкинчек долбоорубуздун улантабыз. 16 саат 40 мүнөттө 57. 77 98 сандарын терген болмөттөрдө мейманыбыз бар. Кабыл алалы. Саламатсызбы? Кандай, саламатсызбы? Эң сонун, өзүңүз кандайсыз, Казбек мырза? Кош келдиңиз. Рахмат. Сулуу кызга берип коеюн добушумду. Сулуу кызга, э? Рахмат. Сулуу кыз бекен, э? Сулуу экен аябай. Ошентип Исабекти кичине кызгантып коеюн дедиңиз да, э? Рахмат, бар болуңуз. Сулуу кызга сиздин добушуңузду каттап койдум. Мейман бар. Саламатсызбы? Алло, алло, саламатсыздар? Кош келдиңиз. Ишиңиздерге ийгилик каалоо менен мен Бишкектен чалып атам. Атым Халипа. Эки жаш талантка дагы ийгилик каалайм, мындан ары да чыгармачылык чоң ийгиликтерди. Мен добушумду жигитке берип коеюн дедим эле. Бар болуңуз, чоң рахмат, ыраазычылык билдирем. Добушуңузду жигитке. 57 77 98 0312 шаарыбыздын коду. Эгер бүгүнкү күндүн эсебинен байланышка чыга албай жаткан болсоңуз, анда Санжыра радиосунун Инстаграм баракчасына катталыңыз дагы, келген эки таланттын сүрөтүнүн астына өзүңүздүн добуштарыңыздарды узатсаңыздар болот. Добуштарды кабыл алуу Инстаграм баракчасында кийинки турга чейин улана берет. Эгерде сиз биздин Инстаграм баракчабызга катталуу болгон болсоңуз гана добуш бере аласыз. Катталбай жөн гана добуш берген болсоңуз, ал добуш эсепке кирбейт. Угармандардын добушу менен Инстаграм баракчабыздагы добуштарды бириктирип туруп, кийинки турга тандап алабыз. Андыктан бүгүн байланышка чыга албай жаткандар, Инстаграм баракчабызга кош келиңиз. Мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кутман кечиңиз менен, кандайсыз, Долборбек байкем, э? Жакшы турасыздарбы? Баары сонун, өзүңүз кандайсыз? Биринчиден, эки жаш талантка ден соолук, үчүнчү соолук, өнөрлүк, окууларын ийгиликтүү бүтүп, бийиктиктерге жетсин, көптөр жашын, бактылуу болушун. Алмагүл, сага да ден соолук, өнөкөттүк, үй бүлөңүз аман болгула. Мен Бишкектен көрүп атам, атым Доктурбек. Мен добушумду сизге, иниме берип коеюн, жакшы болот. Исабек мырзага узатабыз. Бар болуңуз, чоң рахмат. Каттап алып добушуңузду бердиңиз, ыраазычылык билдиребиз. Уланта аланда мен бакырайымбы, кыйналып жүрөм деп ырдап атат жигиттин гүлү. Анда сиз кандай кыласыз, Клара? Мен Бекборуевден «Чабалекей» деген чыгармачы. Эй, баракелде, үнүңүздү көтөрүп чыгарабыз, э. Жаз айы жамгыр басылбай, жаралуу жүрөк жазылбай, аскадай булут баскан көңүлүм менен ачылбай, жалганчы жаздым демеби, азгырып сени кеттиби, жамгырга мени таштап, жабырып карап койбой, жаз гүлүм, жалгыз кеттиңби? Эх, жаным, кичинекейим, кайдасың, байчечекей? Амин чабалекей, амин чабалекей, учамын сени издей, көргөнгө сени көзүм зар, айтам деп жүргөн сезим бар. Жаным ай, сен деп жаткан жүрөктө ачкы сезим бар. Кантемин сенсиз өмүрдө, жалганчы музак көңүлдө, күнөөлөйм ушул жазай бир көрүп сүйүп калган сен деген жаш жүрөгүмдү. Эх, жаным, кичинекей, кайдасың, байчечекей? Амин чабалекей, амин чабалекей, учамын сени издей, амин чабалекей, амин чабалекей, учамын сени издей. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Мен чаба элекеймин, сени издеп жүрөм дейт. Ал жигит болсо бакырып жүрөт. Айтор, экөө эки жолдо. Азыр бириктейбиз, кудай буюрса, программабыздын соңуна чейин. 57 77 98. Ардактуу угармандар, элдик таланттардын тандоо турунун 30-айлампасында колдооңуздар керек болот. Байланышып, биздин Исабек мырзаны колдойсузбу же Клара айымды колдойсузбу? Тандооңуз болсун. Мейман бар, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы, Алмагүл? Жакшыбыз. Кутмандуу кечиңиз менен, кандайсыз? Кандайсыз? Эмне, жоголуп кеттиңиз, көрүнбөй кеттиңиз го сагындырып кичине. Баары жакшы, жүрөбүз. Сиз көрүнбөй калдыңыз. Жакшыбы, айланайын? Баары жакшы, рахмат. Кызың кандай? Кызың чоңоюп атабы? Жакшы, уулдарым чоңоюп атат экөө тең. Экөө тең эле чоңоюп атабы? Жакшы болсо эле болду. Жакшы, рахмат. Атыңыз ким эле? Менин атым Осмон. Осмонкул ата деп койсоңуз деле болот. Осмонкул ата, кайдан чалдыңыз? Бишкектен эле чалып атам. Бул жигиттин үнү мага жагып атат ушунчалык. Эми тиги кызым таарынбас, ушу жигитке берип коеюнчу. Бар болуңуз, Осмонкул ата. Канча убакыттан бери көрөсүз бизди? Мен дайым көрөм. Анан менин дагы кайным да катышат да, Айдаралиев Кубанычбек деген. Ал постоянно сенин эми передачаңда болот эмеспи? Ооба. Билесиң да? Ооба, билем. Анан көрүнбөй калганыңа эмне болду деп биз переживать этип аттык эле биякта. Ден соолукка байланыштуу. Азыр элдин баары эле ооруп калбадыбы? Баары жакшыбы эми? Баары жакшы, сонун. Хорошо, анда ошо уулума каттап кой. Макул, каттап алдык. Бар болуңуз, байланышкан үчүн сизге да ыраазычылык билдирем. Ден соолукта болуңуз, күн сайын байланышып келген таланттарды колдоп туруңуздар. 57 77 98. Кийинки мейманыбыз бар, төргө өткөзөлү, кабыл алып. Саламатсызбы? Саламатсыңар, кандай, Алмагүл? Абдан сонун, өзүңүз кандайсыз? Кутман кечиңиз менен. Баары сонун, келиңиз. Балдар чоңоюп атат. Кудайым буюрса. Апам. Рахмат, апа, келиңиз. Ушул уулума берейин деп атам, үнү аябай жакшы экен. Аябай жакшы да экен, кызым да жакшы экен, но уулумдун эмеси жакты аябай мага. Сыздаган, э? Рахмат. Бар болуңуз, чоң рахмат, каттап койдук. Исабек аябай кубанып атат, сүйүнүп атат, эмне кыларын билбей. Туруп алып басып кеткиси келди да, айласы гана жок. Саламатсызбы? Алло, Алмагүл? Оо, Динара жекем, кайда жүрөсүз? Ай, сен кайда жүрөсүң? Аябай сурап атпадыкпы? Жакшы жүрөсүзбү? Келиңиз. Айыгып жакшы болуп келдиңби? Жакшы, жакшы, рахмат, келиңиз. Биз жакшыбыз. Келген коноктор кош келдиңер дейли. Аман болушсун, ден соолукта болушсун. Чыгармачылык ийгилик каалайлы. Анан Чабалеке кызга берели. Чабалеке кызга добуш бересиз. Ай, баракелди. Рахмат айтабыз, Динара жекем. Добушуңузду Клара Сулууга узатып койдум. Келип туруңуз, ыраазычылык билдирем сизге. Келиңиз анда, Исабек, мен Чабалеке учамын, сени издей дейт. Анда сиз кандай кыласыз? Ырдоо кезеги кайрадан сизде. Анда Бекболбек агасынын ырларынан болсун. Султанам. Эй, бале. Тартынбай бери карап, күчү жаным, бет кучактап жүзүмдүн, сүйчү жаным, түбөлүк күйдүн болуп жүрүчү жаным, жүрүчү жаным. Тартынбай бери карап, күчү жаным, бет кучактап жүзүмдүн, сүйчү жаным, түбөлүк күйдүн болуп жүрүчү жаным, жүрүчү жаным. Аралап жашай бердим, келесиң сен жаныма, сезим. Сезилет мага гана, сезилет мага гана. Эй, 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 тартынбай бери карап, күлчү жаным, бек кучактап жүзүмдөн сүйчү жаным, түбөлүк гүлүм болуп жүрчү жаным, жүрчү жаным. Тартынбай бери карап, күлчү жаным, бек кучактап жүзүмдөн сүйчү жаным, түбөлүк гүлүм болуп жүрчү жаным, жүрчү жаным, жүрчү жаным, сүйчү жаным. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабууларды сизге жаңыртабыз. Мына ушундай жакшы чыгарма Бакытбек уулу Исабек мырзанын аткаруусунда жаңырды. 16 саат 51 минуттарда, каармандар, көрүп жана угуп жатканыңыз Санжыра радиосунун Селкинчек долбоору, элдик таланттардын тандоо турунун 30-айлампасы уланып жаткан учуру. Исабек жана Клараны колдойм деп келген бизде байланышка чыккан мейман бар, кабыл алсак. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы, кандай, Алмакул? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Кутман кечиңиз менен. Жакшы, эки жакшы ырчыларды алып келиптирсиң. Мен добушум жигитке берейин. Менин атым Гүлмира, Кичигенден чалып атам. Бар болуңуз, Гүлмира эже, оорубаңыз. Оорусаңыз, тарынам дегендерди ырдап салам анан оорусаңыз. Рахмат сизге, келип туруңуз. Добушуңузду Исабек мырзага каттап койдум. 57 77 98. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Кандайсыз? Кутман кечиңиз. Саламатсыз. Мен Бишкектен чалып аттым эле, атым Бермек. Ишиңиздерге ийгилик, баардыгыңыздарга, балдарга да ийгилик. Добушумду жигитке берип коеюн дедим эле. Күн сайын көрөсүзбү сиз бизди? Ооба, мен сиздерди көп көрөбүз биз. Ийгилик каалайм. Жумуштасызбы же үйдөсүзбү? Жумуштамын. Кайсыл жакта эмгектенесиз, жашыруун болбосо? Жок, айтпай эле коеюн жумушумду. Ой, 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 рахмат, бар болуңуз, ишиңизге ийгилик болсун. Ойлоп калышпасын, ай, ушул жакта иштегендер иштебей эле телевизор көрүп отурат турбайбы деп айтат го дедиңиз окшойт. Рахмат сизге, тамаша бар. Кийинки угарманыбызды каттайлы, андан соң биздин Клара сулуунун жообун угабыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Селкинчек радиосу, силерге чын жүрөктөн салам. Чоң рахмат. Жаш талант алып келипсиңер. Жаш таланттардын ичинде ийгилик. Кичине тиги бала такшалып калган бала экен. Сага да ишиңде ийгилик, балам. Рахмат. Кызым, сен сүрдөбө, жакшы отур, сенин да келечегиң алдыда. Жаңы эле быйыл биринчи курс турбайсыңбы. Өмүрүң узун болсун, келечегиң кең болсун. Менин голосум кызыма, Бишкектен Райла. Бар болуңуз, Райла эжеке, рахмат айтабыз. Добушуңузду Оролбекова Клара. Ооба, эми Исабек мындай той топурларда, жакшылыктарда ырдап жүргөнү көрүнүп атат, байкалып атат. Тартынбай, уялбай. Биздин Клара болсо биринчи курста билим алып атат, анан биринчи жолу эфирге келип атат. Бир аз сүрдөөлөр болуп атат, аны байкап атабыз, бирок анын баарын жеңип, кудай буюрса, жеңүүчү болобуз. Клара деп койгон. Келиңиз анда, кандай ыр менен улантасыз? Кезек сизде. Азыр Кыз Бурактын ыры, «Сизге сыйым, сизге урматым» деген. Гүлшайыр Садбакасова эжекебиздин обоуна таандык болгон жакшы чыгарма. Келиңиз анда. Сизге сыйым, сизге урматым, үмүтүм да сизде кымбатым. Жан адамга айтпас сырымды сизге ыра көрүп ырдадым. Сизге арнадым ошол түнүмдү, түнүм эмес, күндүз күнүмдү. Тагдырымдын буйругу экен, сизге багыштадым сүйүүмдү. Сизге арнадым ошол түнүмдү, түнүм эмес, күндүз күнүмдү. Тагдырымдын буйругу экен, сизге багыштадым сүйүүмдү. Табыштадым сизге барысын, сиз таптыңыз жүрөк дарысын. Сизге буйруп менин бактымды, сөздөрүмдүн. Баштадым сүйүүмдү. Эй, баракелди, кол чабуулар сизге. Мына ушундай жакшы чыгарма жигитти ойлондуруп калды. Сизге багыштадым сүйүүмдү дейт. Мына ушундай өзгөчө саптар менен коштолгон бул чыгарма биздин Клара Сулуунун аткаруусунда жаңырды. 16 саат 56-мүнөттө 1-саатыбыз жыйынтыкталап бара жатат. Андыктан колдооңуздарды күтөбүз. Таланттарга добушуңузду бериңиз. 57 77 98 сандарын терип бизди Кыргызстандын бардык аймактарынан көрүп жана укканга мүмкүнчүлүгүңүз бар. Эгер унаада бара жатсаңыз, анда сөзсүз 103.3 толкунунда Бишкек шаарында бизди тыңдасаңыз болот. Ошондой эле Баткенде, Таласта, Көлдө, Ошто, Жалал Абадта жалпы биздин көрөрмандарга ийгилик каалайлы. Интернет аркылуу дагы онлайн укканга мүмкүнчүлүгүңүз бар. Саламатсызбы? Алло. Кутмандуу кечиңиз менен. Алло. Кош келдиңиз, угуп атамыз сизди. Атыңыз ким? Мен Павлду Бишкектен. Добушумду Таластык Сулууга берип коеюн. Сулууга беребиз, э? Бар болуңуз, рахмат. Добушуңузду каттап койдум. Байланыш жакшы болбой калды окшойт башында, бир аз угулбай жатты. Ошол себептүү кечирим сурайм, байланышка чыгып атканда үн алгысын алган үн азайтпасаңыз тоскоолдук жаратып коюшу мүмкүн. Кутмандуу кечиңиз менен. Жакшысыңарбы? Саламатсызбы, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Мен Бишкектен чалып атам. Чынар атым. Мо кызыма берип коючу. Мо жигит да сонун ырдайт экен, балам деле. Бирок кызым да жакшы ырдайт экен да. Рахмат, бар Ошо болуңуз. неметип коюңуз. Неметип койдум, келип. Рахмат. Кийинки угарманыбызды каттап алалы. Шарт боюнча ар бир лампада 3төн угарман жана бир угарман бир эле жолу бир гана тарапка добуш бериши керек. Бул деген, ардактуу угармандар, сынак деп айтсак болот, конкурс. Андыктан жакшылап добуштарды узатыңыз. Себеби мындан жеңгендер кийинки турга барышат дегендей. Мейман бар, саламатсызбы? Ассаламу алейкум. Кутман кечиңиз менен, кош келдиңиз. Ой, өткөн байрамыңар менен. Сизди да куттуктайбыз. Атыңыз ким эле? Мен Таластан чоң атаң болом, Калыбек деген чоң атаң. О, жакшы, келиңиз. Ой, айнан айын ушу жакшы балдарды алып келгенден кейін алдагы кызыма берип коеюнчу, бай, үнү булбулга булбулдай экен кына. Чоң рахмат. Клара кызыма бердим айнаны. Бар болуңуз. Кимдин чоң атасы болдуңуз ошондо? Кларанын? Ошондо Кларанын чоң атасымын, Таластык болом өзүм. Мен мына башын саям Таласта өзү эле. Чалганда эле Таластык экениңизди билдик деп эле. Рахмат, бар болуңуз агай, байланышкан үчүн ыраазычылык билдиребиз. Клара Сулууга сиздин добушуңузду каттап калдык. Келиңиз анда, Исабек, ырдоо кезеги кайрадан сизде. Сизге арнадым ушул сүйүүмдү дейт, түнүмдү, күнүмдү баарын арнадым деди. Анда сиз? Жана карындашыбыз апалар жөнүндө ырдап кетти. Мен да апалар жөнүндө ырдап алсам, апаларыбыз таарынат го. Азыркы ыр белек жалпы апаларыбыз үчүн болсун. Апалар, аман болуңуздар. Мээрими кышты жайылган, балам деп ойлоп кайгырган, ааламга бизди алып келген апалар үчүн жан курман дейт. Жалпы апаларыбыздын урматына энекем менин байлыгым аттуу чыгарма болсун. Кадырын билем эненин, кадырлап сыйлап келемин. Ак сүтүң ак ташкын, ушул сизге беремин, ушул сизге беремин. Энекем менин байлыгым, кечпегин суусун кайгыны. Алып барам сизге ак жолум, колума тийсе айлыгым, колума тийсе айлыгым. Өмүрдүн гүлү солбосун, өкүнүч күндөр болбосун. Өзгөлөр капа болсо да, Акем капа болбосун, апамды Кудай колдосун. Энекем менин байлыгым, кечпегин суусун кайгыны. Алып барам сизге ак жолум, колума тийсе айлыгым, колума тийсе айлыгым. Сагыныч көлүн кечемин, сиз үчүн баарын жеңемин. Мүрөктүн суусун таба алсам, апакем сизге беремин, энекем сизге беремин. Энекем менин байлыгым, кечпегин суусун кайгыны. Алып барам сизге ак жолум, колума тийсе айлыгым, колума тийсе айлыгым. Энекем менин байлыгым. Ай, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Бакытбек уулу Исабектин аткаруусунда жалпы апаларга арналган ыр белек. Ардактуу армандар, мына ушинтип программабызды улап берди окшойт. Жакшы ыр. Эми кезекти мына ошол добуш беребиз, колдойбуз деп келген меймандарга узатсак. Саламатсызбы? Жакшыларбы, Алмагүл? Кутмандуу кечиңиз менен кош келдиңиз. Өткөн майрамыңар менен. Рахмат, сизди да куттуктайбыз. Жакшы ырчылар келиптир. Мен жигитке берейин голос, Оштон Эрмек. Бар болуңуз, Эрмек мырза, чоң рахмат. Каттап алдым добушуңузду. Ыраазычылык билдирем. Кимде кандай упай топтоп жаткан, мени менен бирге санап отурган угармандарга болсо, аларга да ийгилик каалайм. Чогуу санайлы. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кош келдиңиз. Добуш берип коеюн деген. Жакшы болот, алгач таанышып албайлыбы? Кайдан чалдыңыз? Атыңыз ким? Бишкектен эле, атым Марлис. Кларага берип коеюн. Рахмат, бар болуңуз. Байланышка чыгып атканда аты жөнүңүз ким, кайдан байланышып атасыз, толук маалымат узатып коюңуз, себеби биз үчүн өтө маанилүү ким кайдан байланышка чыгып жатканы, жана НТС телеканалынан көрүп атабы же Санжара радиосунан угуп атабы, бул туурасында маалымат билгибиз келет. Мейман бар, кабыл алайын десем алыстап кетти. Кайра аракет кылыңыз, биз сизди күтөбүз. Жалпысынан Селкинчек долбооруна катышкан 80 жуптун ичинен бүгүн 30 жупту эфирге алып чыгып атабыз. Демек, алда дагы 50 жуп бар деген түшүндүрөт. 50 жуптан кийин анан кийинки финалга кимдер өтөт белгилүү болот. Уламдан улам кийинки турлар татаалдашып баштайт, калыстар тобу болот дегендей, алар жанына туруп алып ар кандай суроолорду бериши мүмкүн, табышмаларды бериши мүмкүн. Ошондуктан жалпы эле Селкинчек долбоорунун элдик таланттар сынагына катышып аткан таланттар ар дайым даярдыкта жүрүңүздөр, күнүгө ырдаңыздар, күнүгө репертуар тандаңыздар, айтор өзүңүздөрдүн жан дүйнөңүздөрдү кеңейтип, өзүңүздөр менен иштөө менен бирге жеңишке дагы жетишсеңиздер толук мүмкүнчүлүк бар. Уланта анда келиңиз, Клара сулуу, кайрадан ырдоо кезеги сизде. Энекем менин байлыгым деп сонун керемет ырдан кийин кандай чыгарманы? Азыр агам бар менин деген ырды ырдагым келип атат. Ойбай, бул кимдин чыгармасы? Бул негизи казактардын чыгармасы, бирок кыргыз тилине которулган чыгарма. Ағам бар менин, арка сүйөр эркелеген ағам бар менин, алга карай жетелеген ағам бар менин, алтынга да тең келгес ағам бар менин, акылын айткан, колду барын бөлүп берген мен үчүн ағам, кайда барсам кайтарган атамдай болгон борукер менен ардактуу агам. Агам бар менин, адалдыктан аттабаган агам бар менин, эч кимге кек сактабаган агам бар менин. Баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. А биз болсо программабызды улантабыз. Бул мүнөттө байланышка чыккан мейманыбыз бар, кабыл алсак. Саламатсызбы? Кандай Алмагүл, жакшыбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Рахмат, сизди дагы куттуктайбыз. Жакшы. Эме алды балага берип койчу эме добушту. Эжеке, атыңыз ким эле? Динара эже. Бар болуңуз, чоң рахмат. Чалып атам телефон менен, городской менен. Ооба, билдик. Жакшы. Келип туруңуз. Рахмат, сизге ийгилик каалайбыз. Исабек деген таланттуу жигитке сиздин добушуңузду каттап койдум. Байланышкан үчүн ыраазычылык билдирем. 57 77 98 0312. Бизде кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Алмагүл? Кандайсыз, эжеке? Кутман кечиңиз менен. Бишкек шаарынан көрүп отурам. Бурул апа. Бурул апа. Маанайларыңыз жакшыбы? Майрамдарыңыз менен өтүп кеткен, келаткан жалпы майрамдар менен куттуктагым келет. Рахмат сизге дагы, баарыңарга да. Эки алдыгы жаш таланттарга ийгилик. Мен добушумду балама берип коеюн, жакшы айтсын аябай. Талантты ташкындай берсин. Айтканыңыз келсин. Бар болуңуз. Чоң рахмат. 57 77 98, дал ушул сандарды терген кийинки мейманыбызды кабыл алсак. Селкинчек долбоору тандоо турубуздун 30-айлампасы. 30-айлампага келип калгандын өзү деле сонун болуш керек менимче. Өзгөчө сан да 30 деген. Мейман бар, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кандайсыз? Жакшы. Бишкек шаарынан Талант. Бизге кызыбызга берип койсоңуз, Кларага. Добушубузду. Ошентсеңиз мен эмнени берем деп ойлонуп атпаймынбы? Рахмат, эжек агай, бар болуңуз. Добушуңузду каттап койдум. Белек беремби, кофе беремби деп, же Исабекти беремби, кимди берейин? Тамаша, рахмат, добушуңузду каттап койдум, келип туруңуз. Келиңиз анда, улантып берели, кайрадан ырдоо кезеги Исабек сизде. Кийинки ыр белек. Ушул карындаш үчүн болсун. Эйде. Бул ырдап көргөн эмесмин. Азыр биринчи жолу ырдап көрөйүн. Таластык кызы. Келишкен сулуу көрсөм бир канбай көңүлүмдө жай, ойлорумда сен, обонумда сен, сен болдуң сулуу таластык кыз ай, тамшандырган ай, таластык кыз ай, суктандырган ай, сулуу кызым ай, аяламдан ай, ай, жаралгандан ай, сен болдуң сулуу таластык кыз ай, тамшандырган ай, таластык кыз ай, суктандырган ай, сулуу кызым ай, аяламдан ай, ай, жаралгандан ай, сен болдуң сулуу таластык кыз ай, сен болдуң сулуу таластык кыз ай. Ай, баракелди, таластык кыз ай. Таластык сулуу биздин Клара сулууга арнаган дал ушундай жакшы чыгарма. Ардактуу программабызды улантабыз. Эми биз болсо угарманыбызга же балким көрөрманыбызга кезек беребиз. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы, кыздар? Жакшыбы, сөзүңүз кандайсыз? Кутмандуу күнүңөр менен. Рахмат, бирге болсун. Мен Бишкектен чалып жатам. Иш үстүндөмүн азыр, Кыргыз почтасы главпочтамтта иштейм. Оо, жакшы. Азыр силердин ушу эмеңерди угуп отуруп, ушу энем Исабекке добуш берип коюуну туура чечтим. Атым Гүлмира. Гүлмира эжеке, бар болуңуз. Рахмат силерге. Сизге да рахмат айтабыз. Туура чечим кылганыңыздан. Чечтим деп аябай жакшы сүйлөйт экенсиз да. Чечкениңизден сиздин кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло. Оу, келиңиз. Алмагүл. Алло. Кутмандуу кечиңиз менен кандайсыз, оу? Жакшы, жакшы. Алмагүл, кандайсың? Эң сонун, өзүңүз жакшысызбы? Баары жакшы, эки жакшы таланттуулар келиптир. Баарына. Баарына ызыр салам. Мен добушумду уулума берем, жакшы ырдайт экен. Атыңыз ким эле, апа, кайдан чалдыңыз? Фарида, Жалал Абадтан. Жалал Абад жергесинен. Бар болуңуз, чоң рахмат. Каттап койдум. Жалал Абад жергесин салам айтып барыңыз. Бизди көрүп аткан жалпы көрөрмандарга ийгилик каалайлы. Бар болуңуздар. Сөзсүз кайдан байланышып атасыз, аты жөнүңүз ким, толук маалымат узатып туруңуздар. Мейман бар, саламатсызбы? Кандай, Алмагүл? Жакшыбыз, эжеке, өзүңүз кандайсыз? Ден соолуктарың жакшыбы? Баары жакшы, кутман кечиңиз менен. Эме, могу бала жакшы ырдайт, такшалган, жакшы жолго түшүп калган бала экен. Могу кыз жаңы баштап аткан кыз болсо, буга да бирке демөөрчү болойлук. Мен Бишкектен, атым Талимкан, ушу кызыма бердим добушумду. Арасулга бересиз, э? Бар болуңуз, чоң рахмат. Ыраазычылык билдиребиз. Сиздин тандооңуз, албетте, ар бир угармандын пикири, тандоосу биз үчүн өтө маанилүү. Уланта берели анда. Клара Сулуу, кайрадан кезек сизде. Тамшандырган ай, таластык кыз ай, сен болдуң менин, кандай эле? Сен болдуң сулуу. Сулуу айтор, сулуусу бар экен. Келиңиз анда. Клара Сулуу кандай кыла алат да? Азыр «Сулуулар кайдан жаралат» деген ат ырдап берейин. Ошолордун арасында мен бармын деп, э? Эй, Вали, келиңиз. Алчадай жүзүң мөлтүрүп, ар кандай ойго келтирип, алдарттан күлүп карашың адамды гана өлтүрүп, күчүңдү бассам аралап, баса албайм сага каралап, айтчы жаным сенүңдү, сулуулар кайдан жаралат, буралса белиң миң бурап, булактай үнүң шыңгырап, айтчы жаным сенүңдү, сулуулар кайдан жаралат, чачтарың түндү карарган, айдалаң ылдый таралган, сен үчүн баскан ак жолуң, келсеңчи мага кайрадан, күчүңдү бассам аралап, баса албайм сага каралап, айтчы жаным сенүңдү, сулуулар кайдан жаралат, буралса белиң миң бурап, булактай үнүң шыңгырап, айтчы жаным сенүңдү, сулуулар кайдан жаралат. Ай, баракелди, кол чабуулар сизге. Клара, абдан Исабекти бактылуу кылып койдуңуз, э, аябай сүйүнүп калдым. Ушунча сулуу турбаймынбы, ой деп, э? Эми түшүнбөдүм, бүт ат түбүнүн арманын деген эле болду окшойт бияк, э? Ардактуу көрөрмандар, азыр биз кыска жарнамага барып келели. НТС телеканалы жана Санжара радиосунда жарнамалык түрмөк бар. Андан соң сиздердин добуштарды кабыл алганга даярмын. 57 77 98 сандарын терип, Исабекти колдойсузбу же Клараны колдойсузбу? Даяр туруңуздар. Алты бакан селкинчек, аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргилет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. 17 саат 22 мүнөт, ардактуу көрөрмандар, биз болсо программабызды улантабыз. Санжара радиосунун селкинчек долбоорун көрүп жатасыз. Эгер сиз НТС телеканалын көрүп жаткан болсоңуз, ал эми Санжара радиосунда угуп аткан жалпы угармандарды дагы чогуу болууга чакырып өтөйүн. Дагы деле программабызды улантып уга бериңиз. Бүгүн кандай жеңүүчүлөр аныкталат, кимиси жеңүүчү болот, кимиси жеңилүү ызасын тартат же болбосо кандай жыйынтык болот деп абдан чыдамсыздык менен күтүп жаткан болсоңуз, программабыз жыйынтыктарына 40 мүнөт убакыт калганын эсиңизге салайын. Студиябызда конокто Бакыт Асылбек уулу Исабек жана Оролбекова Клара, эки талант бүгүн элдик таланттардын тандоо турунун 30-айлампасынын ардактуу, кадырлуу меймандары. Клара, Исабек, чарчаган жоксуңарбы? Маанайыңар кандай, кандай отурасыздар? Программанын жүрүшү жагып жатабы? Угармандардын колдоосу кандай болуп атат сиздер үчүн? Толкундоолор басылдыбы? Келиңиздер. Толкундоолор жок негизи, ушу жаш кезде. Негизи мен толкунданбайм деп коесуз. Толкундоодон кийин жаралганмын деп. Толкундоом деле жок, баары жакшы, баардыгы ойдогудай. Сиз ойлогондой болуп жатат э. Сиздечи, Клара, маанайлар кандай, сезимдер кандай? Жакшы, шуур. Мен башында толкунданат го, азыр бир аз басылып кетет. Эң сонун. Биздин Исабек жактыбы? Ырдаган жакшы, сонун. Ошентсеңиз. А Исабек, сизге биздин Клара жактыбы? Жакшы. Өзгөчө ырдайт экен э, мындай кандай деп коебуз, орусча айтканда оригинальный десек болот окшойт э. Мындай башка таланттарга окшобогон бир үнүндө бир өзгөчө, бир сонун, бир таттуу бир нерселер бар экен. Колдооңуздар керек болот десек эле, баягы жерден Исабектин телефонун толкундатса болобу? Азыр эми добуштарды угалы, андан кийин анан улантабыз. Сиздердин пикирлерден кийин таланттарыбыздын жакшы ырларына күбө болобуз. Мейман бар, саламатсызбы? Ооба, саламатсыздарбы? Кутман кечиңиз менен, Төлөн мырза, кандайсыз? Рахмат, бирге болсун. Таластын сулуу маралы ырдап атабы э? Ооба да, Таластын сулуу маралы. Ой, булбулдай эле сайрап атат. Менин балдызым турбайбы. Вот мен таксиде келаттым эле, таксист үнүн угуп алып, аш жерден эс болуп араң. Башка жака бурулуп келе жаздадыбы? Ооба, суу берип атып, араң атка кетет. Оо. Чыгып, ушу балдызыма болуп да, булбулдай эле ырдап атат. Алла Пугачева биякта эле калдыбы. Ойбай. Чоң рахмат. Бар болуңуз, Төлөө мырза, келип туруңуз. Рахмат. Рахмат сизге, ыраазычылык билдиребиз. Балдызыңыздай болобу. Эми Талас жерге сиз мактангандай, биз унчукпай эле туруп турабыз да. Мейманыбыз бар кийинкиси. Саламатсызбы? Биз мактанычтан кийин төрөлгөнбүз деп. Алло. Кош келдиңиз. Ооба, угуп атам сизди. Угулбай атасыз, апа, кайра. Майга сүткө. Апа, угуп атам. Эме сенин берген передачаларыңды дайыма көрүп. Чоң рахмат, оорубаңыз, ден соолуктуу болуңуз. Аябай жакшы деңгээлде. Бүгүнкү күндө тыныч отурсам, жанагы бала күнү муңдура ырдап атат. Анан негизи Добушту кимге бересиз? Добушту кызыма берем, Шаңдуурлардан ырдасын дейт, добушту кызыма берем дейт. Рахмат, апа, оорубаңыз, ден соолуктуу болуңуз, өзүңүздү караңыз. Рахмат. Кыйналып турганыңызга карабай байланышка чыкканыңыз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Өпкөңүздү бир аз көрсөтүп койбосоңуз болбойт окшойт, абдан мындай билинип атат э, чынында эле ооруп атканыңыз. Мейман бар, саламатсызбы? Алло. Алмагүл, кандайсыңыз? Өткөн Нооруз майрамың менен. Рахмат, сизди да куттуктайбыз. О, рахмат. Алда кызымдын үнү менен кулакка аябай жагымдуу угулуп атат. Мен ушу Клара кызыма берип коеюн. Атыңыз ким эле, ата? Атым Кожомат, Бакай атадан. Бакай атадан. Ойбай. Чоң рахмат, бар болуңуз. Рахмат айтам, добушуңузду каттап койдум Клара сулууга. Бакай ата жергесиндеги жалпы көрөрмандарга ийгилик каалайлы. Келиңиз анда, ырдоо кезеги кимге келди эле? Исабек, сизге келген э, менимче, жаңы эле биздин Клара ырдап өткөн болчу. Эми кайрадан кайсыларды ырдайсың? Бакытты кайдан сезмекмин, байкабай калсам мен сени, сүйүүнү кайдан сезмекмин, сүйбөсөм эгер мен сени деген ырсаттары менен Ишенбек Муктар уулу агабыздын «Жүрөк сыры». Эй, баракелде. Баракелде, Азаматсыз, кол чабуулар сизге. «Жүрөк сыры» деп аталган жакшы, керемет чыгарма биздин Бакытбек уулу Исабек мырзанын аткаруусунда жаңырды. Селкинчек долбоору мына ушундай жүрөктөгү болгон сырларды ачат, көңүлдөгү ойлорун, максат, эмне тилектер болсо, анын баарын айттырып салабыз 2 саат аралыгында. Андыктан күн сайын бизди көрүп аткан угармандар, сиздер тарапта дагы дал ушундай таланттар бар болгон болсо, кайрылсаңыз болот 507 57 77 98 номерине. Өзүңүздүн ырдаган видеоңузду салып жиберсеңиз, анан телефон номериңизди жазып койсоңуз, биз кайрадан байланышып, анан ушул долбоорго чакырып алганга даярбыз. Онлайн кастинг уланып жаткан учуру. Сиздер тарапта дал ушул кастингке катышпай калгандар болсо, сөзсүз кайрылып, биздин WhatsApp номерибизге толугураак маалымат жана видеоңузду калтырып койгонду унутпаңыздар. Угарманыбыз бар, кабыл алалы. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кутман кечиңиз менен, кандайсыз? Жакшы. Кош келдиңиз. Атыңыз ким, кайдан чалып атасыз? Айнура, Бишкектен чалып атам. Кызга добушун берейин, Кларага. Жакшы болот. Мейли. Сизге дагы рахмат, бар болуңуз. Аты жөнүңүздү, кайдан байланышканыңызды сөзсүз кабарлап туруңуздар. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош. Алмагүл, кандайсың? Эң сонун, өзүңүз кандайсыз? Жакшыбы? Ой, сонун ырчылардын баарын алып келиптирсиң. Жаман, ал дагы балабыз красавчик экен. Ойбай. Кыз эмес, мен бир жактан карап отуруп сүйлөп атамын. Эмне? Алмагүл. Оо. Эми ушу кызыбызга берип койчу, макулбу? Жакшы экен, такшалсын кичине, э? Макул. Красавчик деп мактап туруп, кызга добуш берип койгонуңуз жакшы экен, бирок, э? Рахмат, бар болуңуз. Ыраазычылык билдиребиз. Добушуңузду каттап койдум Клара сулууга. Красавчик жигит сүйүнүп атса эле, баягы жерден добушту Кларага узатып койдуңуз. 57 77 98, ардактуу угарманыбыз. Кийинки байланышка чыккан мейман бар. Саламатсызбы? Кандай, Алмаз? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Эң сонун, өзүңүз кандай жүрөсүз? Жакшы, өткөн майрамың менен. Рахмат, сизди дагы куттуктайбыз. Мен Кара Бура району, Аманбай айылы, Апалапаң. Апалапа, жакшы жүрөсүзбү? Маанайлар жакшыбы? Бүгүнкү таланттар жагып атабы сизге? Ой, жагып атыр. Мына баланын ырдаганын жагып атыр, ушу балага бердим добушту. Бар болуңуз. Ден соолукта болуңуз. Күн сайын чалып туруңуз, макулбу? Рахмат. Рахмат, сизге да ыраазычылык. Жигиттин күнүнө сиздин добушуңузду каттадым дагы, ырдоо кезегин эми кайрадан Кларага узатабыз. Сени көрбөсөм анда сүйүүнүн, жашоонун баардыгынын баркын билмеген эмес экенмин дейт. Ырас эле келиптирсиң, Клара деген деп ырдап атат. Келиңиз анда, Клара. 8 марта төрөлгөн эмес белеңиз? Жок. Атыңыз эмне үчүн Клара деп койгон? Ким койгон? Атам койгон. Кичи кезимде жана Клара Алибекова деген ырчы бар эмес беле? Ошол учурда аябай мындай популярный болуп турган учур болчу. Кыргыздын жигиттери деп ырдап аткан кезде. Ооба, анан ушундай ырчы болсун деген ниетте койдум. Эң сонун, жакшы экен. Келиңиз анда, кайсыл чыгармаңызды? Азыр аткарып бере турчу чыгарма Кысайкал Кабылованын «Бактым таптым» деген чыгармасы. Аткарып жүргөн чыгарма. Анын деле сөзү угун башка бирөөнүкү болсо керек менимче. Келиңиз. Жүрөгүмө сен жылуулук арнадың, көздөрүңөн мен бакытты табамын. Сенсиң менин 18 000 аламым, бир өзүңө байланамын. Сени менен бакыт барын сеземин, билем, жаным жалгыз сендик экен. куштан дайыма. Кандай жакшы жазылганың багыма, бакыт болбой башкаларга. Сен менин жаным, мен ай бактым таптым, жарыкытып жашоомо жарык нуруңду чачтым. Сен менин жаным, мен ай бактым таптым, жарыкытып жашоомо жарык нуруңду чачтым. Эй, баракелде, кол чабуулар сизге. Мына ушундай жакшы чыгарма, ардактуу угармандар, программабызды улантабыз. 17 саат 36-мүнөттөн көрсөтүп турган учур. Демек, программабыздын жыйынтыктарына саналуу гана мүнөттөр калды. Бул мүнөттөрдө Оролбекова Клара жана Бакытбек уулу Исабек эки таланттын кимисин колдоюн деп турасыз. Анда колдооңуздар керек. 57 77 98 сандарын терип байланышка чыгыңыз. 0312 бул шаарыбыздын коду. Андан сырткары, эгер бул күндүн эсебинен байланышка чыга албай жатсаңыз, анда биздин Инстаграм баракчабыздан дагы добуш бергенге мүмкүнчүлүгүңүз бар. Саламатсызбы? Саламатчылык, кутман күн, алма күн. Жакшыбыз. Ой, рахмат. Өзүңүз кандайсыз? Жакшы жүрөбүз. Өткөн майрамың менен кечээ кутуктай албай калдым. Рахмат, сизди да куттуктайбыз. Жумгалдан мен куштан чыгып жатам. Абдан жаш таланттарды алып келсең, сонун ырдап жатышат. Добушумду уулума берейинчи. Рахмат. Бар болуңуз. Куш жергесине салам узатабыз, ден соолукта болуңуз. Рахмат айтабыз. Туруңуз. Ар бир айлампада үчтөн угарман жана бир угарман бир эле жолу бир тарапка добуш бериши керек. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Эң сонун, өзүңүз кандайсыз? Мен ушу жаныбызда турган таланттуу жигитке голосун берип коеюн дедим эле. Мен өзүм мрамордо чалып атам. Атым Айзада. Айзада, чоң рахмат. Исабек мырзага добушуңузду каттап койдум. Дагы бир мейманды каттап алып, андан соң Исабектин аткаруусунда жакшы чыгарманы угабыз. Мейманыбыз Алло. бар. Саламатсызбы? Алло. Оо. Саламатчылык. Мен көрүп жатам, мен сезбейм. Мен уулума берем добушту. Уулум аябай жакшы ырдайт экен. Келечеги кең болсун, ден соолукта болсун, өркүн өссүн, кызга да ийгилик. Мен Темиркан, Бишкектен. Бар болуңуз, эжеке. Чоң рахмат. Ыраазычылык билдирип добушуңузду каттап койдум. Келиңиз анда, уланталы, ырдоо кезеги кайрадан Исабек сизде. Шаңдыраак ырлардан болсун, Төлөгөн Мамыров агабыз аткарып жүргөн «Суунун боюнда». Эре. Жамгыр, жамгыр жай, төгөт эле басылбай, күндө бүркөлүп, некең ачылбай, суунун боюнда кыздар олтурат, аларга карап боюң бурулат. Ок, мен сүйгөн кыз, сени издедим, менин оюмдан такыр кетпедиң. Толор көрүнөй ак туман баскан, жаркты чагылган бүркүрөйт асман. Суунун боюнда кыздар олтурат, аларга карап боюң бурулат. Ок, мен сүйгөн кыз, сени издедим, менин оюмдан такыр кетпедиң. Эстейм өзүңдү, дайым эле ойлоном, уктай албастан түн эле ойгоном. Суунун боюнда кыздар олтурат, аларга Вообще кетпегин. Эй, баракелде, азаматсыз! Кол чабуулар сизге. Сонун, керемет, жакшы чыгарма болду. Менин оюман такыр эле кетпейсиз дейт, мындан ары, мындан кийин дагы деп атат. Клара, жакшылап уктуңуз да, э? Азыр эми добуштарды угуп алалы, андан соң анан сиздин жообуңузду угабыз. 57 77 98 телефон карабайбыз. Сиздер, жалпы кыргызстандыктар көрүп атат. Угармандарды, көрөрмандарды сыйлайлы, э, алардын айтып аткан пикирин жакшылап угалы дегендей. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатчылык. Мен Жалал Абад областынан. Аскар Али агам, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Өткөн нооруз майрамыңар менен, орозо күндөрү менен. Рахмат. Ишиңерге ийгилик, ден соолук болсун. Жамаатыңа рахмат. Ырчыларга 10-унан да рахмат. Ырчылардын ырчысы бир рахат келиптир бүгүн. Кызга ыраазы болду, мен гитара чертип ырдайт экен, ушуну суктандым. Бала дагы, жигит дагы жакшы ырдайт экен. Иштерге ийгилик, келечекте алдыңкы ырчыдан боло берсин демекчимин. Баарыңар тынч болуңуздар. Мен Кларага. Кларага добуш беребиз. Бар болуңуз, чоң рахмат, Аскар Али ага. Байланышкан үчүн ыраазычылык билдирем. Добушуңузду каттап койдум. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло. О, кош келдиңиз, Ибадат эжекем. Кутман кечиңиз менен, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Майрамдарыңыз менен көрүнбөй кеттиңиз. Ден соолугуңуз жакшыбы? Ден соолукка мына баш көтөрүп, бир жакшы сөздөрдү айтайын деп даярданып турам, Алмашка. Оорубаңыз. Мал ээси менен дейт, өзүң чыгып, экраның жаркылдап, төрт тарабың калкылдап турат. Бүгүнкү алып келген мейман уул кыздарың ушул сенин ак баталарың, элдин берген баталары менен талпынып, канаттарын каккылап, келечекке бийик төшөгө учсун, иштин ийгиликтерин берсин, ырдын ыр куржундарыңар, балдарым, терең болсун, берекелүү болсун, студенттик турмуштар бактылуу күндөр менен өтсүн, келечек ден соолукта болгула, чарчабагыла. Бул конкурс, көп жакшы конкурстар болот, көп жакшы күндөр алдыда. Урматтуу кыргыз элим, жаштарга чалсыңар, жакшынакай добушуңуздарды бериңиздер, жаш балдарды үмүткөр кылбагыла, томсортпогула. Ак жол экөөңөргө тең, бактылуулук, иштин ийгилиги болсун, чарчабагыла, чалыкпагыла. Клара кызга, Алибекова, ошо Алибековадай болсоң да жаман болбойсуң, кызым. Бар болгунуң, аман болгунуң. Алмагүлгө чың ден соолук, жакшы күндөр менен жолуктурсун. Бишкек шаары, Ибадат эже. Бар болуңуз, ден соолукта болуңуз, оорубаңыз. Келип туруңуз. Добушуңузду Клара Дагы бир мейманыбызды каттап алалы. Саламатсызбы? Кандайсың, Алмагүл? Жакшыбыз, өзүңүз Бүгүн кандайсыз? Жакшынакай таланттуу жаштарыбыз келиптир. Ушуларга чыгармачылыгына ийгилик каалайбыз. Бул балама берейин, ушу жакшы, өзү жакшы ырдаган бала экен, жаркылдаган, жайнаган бала экен, Бишкектен. Бар болуңуз, чоң рахмат. Жайнаган балага сиздин добушуңузду каттап, кезекти Клара Сулууга узатамын. Келиңиз анда, Клара. Сиздин аткарууңузда соңку чыгарма, анан жыйынтыктоочу ырды Исабек аткарып, анан программабыз жыйынтыкталат окшойт. Кандай чыгармаңызды аткарасыз? Мен Мукамды жай эле чыгарма аткарып берейин. Түз жаткан жүрөгүмдү кеттиң козгоп деген. Кимдин сөзү, он кимдики болду экен? Азырынча билбей атам, бирок. Келиңиз анда, угалычы. Түз жаткан сезимимди эмне дейсиз? Жүрөгүмдү кеттиң козгоп. Жүрөгүмдү кеттиң козгоп. Караңыздарчы, кандай гана ыр. Келиңиз. Түз жаткан жүрөгүмдү кеттиң козгоп, тызылдап сезимдерим ыйлайт бузуп. Менчилик кадырыңа жетпейт эч ким, сен да күт, сен да ыйла мага. Баракелде, кол чабуулар сизге. Ардактуу угармандар, азыр биз соңку үч угармандын добушун каттап коелу, себеби убакыт бизге бөлүнгөн соңку мүнөттөрүнө келип калды. Соңку добуштардан кийин жыйынтыктоочу ырды биз Исабек мырзанын аткаруусунда тыңдайбыз. Байланышка чыккан мейман бар, кабыл алсак. Саламатсызбы? Алло. Кутмандуу кечиңиз менен келиңиз. Ырдаган балдар өтө тең жакшы, өтө тең жакшы ырдайт. Биз Жалал Абад, атым Майрым. Кызыма берейин дегенде жакшы ырдадым. Чоң рахмат. Клара сууга бересиз. Чоң рахмат, бар болуңуз. Добушуңузду каттап койдум. Байланыш жакшы угулбай жатты, бирок ошентсе да укканга аракет жасадык. Байланышып атканда үн алгысыздыгын азайта албасаңыз, бизге жаңырып тоскоолдук жаратып коюшу толук мүмкүн. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Алмагүл, кандай? Жакшыбыз. Кутман кечиңиз менен. Өзүңө да кутман кеч. Ден соолуктар жакшыбы? Экран мына бүгүн телевизордо көргөндөй болуп атабыз. Өзүң келип жүрсүң, айланайын. Жаркырап жайнап, ден соолукта бол. Такыр көнбөй аттык элек жума күнгө. Эки балама ден соолук, окууларына ийгилик каалайм. Бу жигитке берип койдум добушумду. Берип койдуңуз, э? Ленин району Жаңы-Алыш айылынан чалып атам. Атым Сонун. Бар болуңуз, Сонун апа. Сонун экенсиз, келип туруңуз, ден соолукта болуңуз, оорубаңыз. Биз сизди күтөбүз, добушуңузду Исабек азыр эми чечүүчү добуш, угарманыбыздын соңку добушу кабыл алалы. Саламатсызбы? Саламатсыңбы, Алмагүл, өтүп кеткен майрамың менен. Рахмат. Өмүрлүү болгула, ден соолукта болгула. Чоң рахмат, сизди Мен куттуктайбыз. Шаарынан Майрам апа, эки балага ийгилик каалайм, алдыга өсүп өнө беришсин. Мен добушумду кызыма бердим, Кларага. Чоң рахмат, бар болуңуз. Каттап коеюн добушуңузду. Рахмат айтам. Келиңиз анда, жигиттин гүлү, ырдоо кезеги эми сизде. Кандай чыгарма менен программабызды жыйынтыктап бересиз? Мен жакшы бир агайларыбыздын чыгармалары менен жыйынтыктап берейин. Бул жашоо биринде кең, биринде тар, өмүрдүн айлар, жылдар мүнөтү бар. Менин бир эски жаман альбомумда сенин бир жакшы түшкөн сүрөтүң бар дейт Жолдошбек Мамажанов сүрөтүнө. Эй, баракелде. Башкача ой түшүрүп, өкүнүм сен айрылбай кеткениңе, калбай деп, калбай деп, калбай деп, эч болбосо менден берип, калбай деп, калбай деп, калбай деп, эч болбосо Кеттиң жөнүп, байкатпай мурдагыдай жүргөндүрсүң. Башкалардын жүрөгүнө башың жөнүп, башкалардын жүрөгүнө башың жөнүп. Эгерде бирөө болсо менден бөлөк, же тытып сүрөтүңдү, же өртөп, мен тытпайм, күнөө сенде, сүрөт жүрө берсин гүлүм. Сүрөтүң жүрө берсин гүлүм. Баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Мына ушундай сонун чыгарма Бакытбек уулу Исабектин аткаруусунда жаңырды. Ардактуу угармандар, мына ошентип бизге бөлгөн убакыт саат дагы соңку мүнөттөрүнө жетти. Билинбей 2 саатыбыз артта калды. Ардактуу замандаштар, бүгүн биз сиздерге тандоо турубуздун 30-айлампасын сунуштадык. Кадырлуу конокторубуз Бакытбек уулу Исабек жана Оролбекова Клара болду. Эки талантка чыгармачылык ийгиликтерди каалайлы. Жыйынтык кандай болот, аны убакыт көрсөтөт, себеби кошумча добуштарды Инстаграм баракчабыздан кабыл алабыз. Анан кийинки турга эң мыктылар, мыктылардын мыктылары тандалбага болушу керек. Улам барган сайын татаалдашып баштайт дегендей. Анан буюрганы болот, балким жакшылыктан үмүтүңүздөрдү үзбөй күтүп туруңуздар. 80 жуп жыйынтыкталгандан кийин анан кийинки турга, кудай буюрса, тандап алабыз. Келгениңиздерге рахмат айталы. Эфир жактыбы, кандай өттү? Эркин микрофон, жалпы элге байланышка чыгып добуш бергендердин баарына ыраазычылык айтып, жыйынтыктоочу сөздөрүңүздөрдү айтып койсоңуздар. Биринчиден, Санжара радиосуна терең ыраазычылык билдиребиз. Бизге окшогон жаш муун, жаш таланттарды ушул кыргыз элине таанытып, таланттарын элге таанытып, ушу бизге жардам бергениңиздерге, бизге салым кошконуңуздарга абдан чоң ыраазычылык билдиребиз. Андан дагы жалпы кыргыз элине бекем ден соолук, мамлекетибиз өнүгүп өссүн жана бизге добуш берген апаларыбызга, аталарыбызга, агаларыбызга, энелерибизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Азаматсыз, рахмат айтабыз. Эфир жактыбы? Ооба. Келиңиз, Клара. Мен дагы Исабек байкенин айткан сөздөрүнүн баарына кошулам. Сиздерге чоң рахмат чакырууларыңыздарга. Кичине болсо дагы бир мындай сүрдөөнү жеңгенге аракет кылдым. Бул биринчи эмем болду, эфирим болду. Чоң рахмат айтайын. Азаматсыз, кийинкисинде репертуарды жакшы тандап, жакшы чыгармалардан ырдап келесиз деген үмүтүбүз чоң, жакшы даярдыкта дегендей. Угармандардын берген добушу менен бүгүн Оролбекова Клара жана Бакытбек уулу Исабек достук жеңиши менен 19-19 упайга ээ болду. Азаматсыздар, кол чабуулар. Бири келатып, бири ойдон чыгат, кайра бири түшөт. Айтор, ошентип отуруп экөөңүздөр бүгүн достук жеңиши менен эфирди жыйынтыктап бердиңиздер. Рахмат айтабыз. Эми кийинки убакыт кандай болот, аны убакыт көрсөтөт. Кийинки жыйынтык Инстаграм баракчабыздан келген эки таланттын сүрөтүнүн астына добуштарды узатканды унутпаңыздар. Биз сиздерден күтөбүз. Ардактуу уармандар, көргөнүңүз энтип болсо, укканыңыз Санжура радиосу болсун. Аты жөнүм Алмагүл Турдалиева. Сиздер менен бул күндүн эсебинен коштошом. Эртең кайрадан эфир толкунуна амандашканчакты жакшы туруңуздар. Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет. Гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет. Айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргилет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар.